Рахмат, мен Маданият министрине кайрылат элем да. Урматтуу Алтынбек Аскарович, бир жыл мурда сиз менен ушул жакта отуруп сүйлөшкөн болчубуз да комитеттен. Ошондо деген мен сизге кайрылуумдун себеби Кыргыз мамлекеттик Жангазиев атындагы Куурчак театрынын жааматы жөнүндө сөз болгон да. Ошол жерде биздин ар бир жылы мына азыр жаңы жыл келатат, Акылбек Кусенбекович, сизден суранат элем да. Кыштын суугунда 2-3 жашар балдарыбыз эми 10 жашына чейин барышат экен Куурчак театрына. Тоңуп, тиги нарядный новогодний костюм кийгендин ордуна шубачан отурушат да, пальточон. Бир жыл мурда буну Маданият министрине кайрылсам, ооба өкмөттөн бөлүнөт каражат деп айткан да. Мына быйыл мен кайра ар жылы эми округуман балдарды алып барам да. Мына быйыл 500 балдарды алып барып кайра тоңдуртат экенмин да. Аяктан балдар эмес, мен үшүп отурдум. Эми элестетиңиз, баргандан кийин эмне жетишпейт деп былтыр сураганда, эми ремонту жасалбайт деп эми коллективде ишенген эмес да. Ой, биз канча жылдан бери биякта иштеп жатабыз. Хотя бы жанакы орусчасында эти колонны кондиционеры деп коет да, Акылбек Кусенбекович. Хотя бы ошондой колонны кондиционерлерди давайте мен премьер-министрге кайрылайын, суранайын деп коллективден мына мага келген каты боюнча да модельдери бар да. Атайын какие модели, канча квадрат метрге жетишет, ошо бирөөсү 180 000 сом. 6 штук керек да. Залга анан холлго, где дети вокруг елки жүрүшөт да. Ушунчалык имарат эскирип калган. Ар жылы маданиятка көңүл бурабыз деп коебуз, анан башка жакка мүмкүн жакшы иштер жасалып жатат. Аны мен танбайм. Жакшы, мына канча маданият үйлөрү курулуп атат, аягына чыгып атат деп айтып атабыз. Драм театрларда, Кыргыз драм театрда ремонт болду, бирок балдарга жеткенде эле негедир бизге каражат жетишпей калып атат да. Ушул суммасы 1 миллион сом. Алтынбек Аскарович, каражат барбы сиздерде? Министр катары сизден сурайт элем, анан жок болсо мен премьер-министрден суранайын анда. Рахмат, Эльвира Жалгалбековна. Жакында өткөндө сиз менен сүйлөшкөндө дагы биз атайын ошол Жангазиев атында кукольный театрга, Куурчак театрына тапшырма берилип, тендер өткөрүлүп, сметасы жасалып чыкты. Ал эки имарат, бул Жаштар театры, Бакен Кыркыев атында театр менен экөө бир болгондуктан мурунку отопление системасы чүздө орнотулуп калып, азыр мунун баарын эсептеп, өзүнчө бөлүү боюнча эсептеп 17 миллион 200 болду. Аны жаңы жылдан кийин беребиз. Ал эми 1 миллион 140 дейсизби оборудованияга? Мына мен бир жумадан кийин барам. Биз атайын президенттин жарлыгы менен чыккан 673 миллион сомдун ичинен оборудованияга беребиз. Акылбек Кусенбекович, ну это дети, да? 1 миллион 140 тысяч на установку вот этих кондиционеров, которые обдувают. Найдите, пожалуйста. Вот канча жылдан бери ошол Куурчак театрыны аябай жакшы коллектив да. Они там мерзнут синими руками, детям показывают представление. Дети уже зеленые там в соплях сидят, да? Но родителям больше у нас некуда водить маленьких детей. Хороших кукольных театров, чтобы недорого было, представлений нет. На Новый год у них аншлаг, потому что замечательный коллектив. Но у бюджета нету денег даже не то чтобы на ремонт, даже на колонны. 1 140 000, 600 000 берем деп атат бияктан. 1 140 000. Мына эмки жумадан баштап концерттер башталат да. Мен көп маселени көтөрөйүн дедим, бирок эми балдар боюнча бүгүн сүйлөп атам, ошон үчүн сизге премьер-министр катары суранам да. 1 140 000. Мы на многие вещи находим деньги. Это я год назад говорила. Анан суранат элем да. Эдил Жолдубаевич, сизден да суранат элем да. Бир мыйзамды алып келсек, питание боюнча, ага да мындай сразу негативный комментарий бересиз. Өкмөткө азыр силер менен урушайын деген, силерге сүйлөйүн деген киши деле жок. Просто эми вице-премьер чыгып кетти, Акылбек Кусенбекович. Биякта отурду эле, каяка чыгып кетип калды. Жаңы эле отурбады эле биякта. Соц маселеге келгенде эле бул менден коркуп эле чыгып кетет окшойт да. Балдарга жеткенде, питанияга жеткенде, беби боксторго жеткенде акча жок деп каласыздар. Бар да акча. Бюджет 2-3 эсе көбөйбөдү. Мы можем на всем экономить, но не на детях же. Питание мыйзамын, Акылбек Кусенбекович, там все-таки в 4 части, вот законопроект, который мы выносим, пожалуйста, пусть вам ваши помощники принесут. 4 источника питания, источника финансирования остается: МСУ, родители, Кабмин и частные организации. Мы убираем только то, что противоречит 4, 6 и 7 части. Потому что в том виде, в котором есть, Минобраз может еще
Тугулдагим, сиз карасаңыздар, вот вы шестую часть там убираем. Там мы не полностью ответственность строителей убираем. Вы это будете просто с Кабмин сами решать деп. Анан ошондой сунушту келгенде аягына чейин окупай туруп эле соц тармактар СМИге чыгып алып эле вице премьер министрин отуруп алып туруп башкача сөз сүйлөп атат да. Насилиеге жеткенде, балдарга жеткенде сразу такая агрессивная у вас реакция. Мне, если честно, стыдно, да, вот, и я не хочу в перепалки вступать, просто хотела сегодня сказать, да, по детскому питанию. Просто то, что через нас прошло, мы убираем шестой пункт. Ответственность Кабмин берите на себя деп суранатабыз да. Ошондой мыйзамды биз алып келип жатабыз. Андан тышкары, Акылбек Үсенбекович, бүгүнкү күндө жеке жарандарга, жеке ишкерлерге, малый бизнеске болгон штрафтар не как физлицам, а как юрлицам идут. Я вот Министерство экономики попросила бы прокомментировать это, да. Вы знаете, да, что штрафы физических лиц от 1000 до 20 тысяч за нарушение физлиц будут штрафовать с 1 января. Это вот как раз-таки, когда все патенты отменят, будет очень большой резонанс и конфликт. Я ни за кого не заступаюсь, но обычно вот көтөргөн маселе бир жылдан кийин ызы чолуп чыгат да. Мына азыр алдын ала суранып атам. Пересмотрите. Ошол мыйзамды мен биздин комитетке алып келсем, зам министр экономики мага чалып алып айтып атат, бул сунушуңузду артка тартпайсыздарбы, эми атын айтпай эле коеюн да. Бирок деген жеке ишкерлерди физлицаны юрлица деп штрафовать этсеңер, разница 1000 до 20 тысяч. При обороте 6 миллионов это одно, но там, где он может наемных лиц жалдап алганы. А их будет штрафовать до 1 миллиона, от 5000 до 1 миллиона. Это будет очень большой негатив. И когда депутаты вам говорят, мы это не от себя говорим, мы просто просим, мы понимаем, вы же тоже с людьми работали, к нам обращаются наши граждане, бизнес обращается. Просто пополнение бюджета, оно бывает разным. Пополнение бюджета бывает выход экономики из тени, а бывает рост экономики. А у нас такое ощущение, что сейчас только за счет выхода из тени, но как таковой, как в общественное мнение немножко по-другому шунбар жетип атат да. Бул эми мен бул нерселерди сураныч катары айтып атам, анткени бул маселе кийин баары бир чоң мындай резонанс сыяктуу чыгат. Акылбек Үсенбекович, анан таарынбаңыздар. Бирдеме айтсак эле, Кабмин в штыки воспринимаете, пресс-секретари, вице-премьер-министр в очень такой уничижительной форме выступают в СМИ и прям как дети обижаются. Но это же ваша работа. А наша работа доносить то, что от нас избиратели просят. Поэтому это только просьбы. Решать, конечно же, вам бюджет в ваших руках. Айткан маселенин баарын колдоп беребиз, мыйзамды деле колдоп берип атасыңар, бюджетти колдоп берип атабыз. Иштеп жатасыңар, жаман иштеген жоксуңар. Бирок арасында 1-2 сыноо болсо, мындай катуу жүрөккө алып туруп, анан 1 жыл жатып алып туруп, анан депутаттар бизге каршы, саясатка каршы, тиги каршы деп, бүгүн пресс-секретарыңыз дагы, президенттин пресс-секретарыбы Дайырбек Орунбеков мына массалык маалымат каражаттарына чыгып атат. Насилие боюнча сүйлөгөндөр бул чуть ли не предатели родины, враги народа деп. Мы не в 1937 году живем. Пусть он не позволяет себе так высказываться. Мы сейчас только доносим то, что до нас обращаются избиратели. Насилие не уменьшается. Бэби-боксы, найдите, пожалуйста, деньги. Я сегодня попросила министра соцразвития, вас как примера прошу. И сразу вот этих девчонок пошли и сразу закрывают, уважаемый представитель правоохранительных органов. Кто отец этих детей? Почему их закрывают? Что за этим стоит? Анан сразу эле биздики баарына эле жаш кыздар күнөөлөп камап салган туура эмес. Психолог иштеби, ладно, ребенка вы заставили забрать или тебя посадим деп. Она ребенка забрала. Где этот ребенок? У него есть дом, у него есть крыша, у него есть деньги. Мы на все это не обращаем внимания. Но это же в центре нашей страны должен стоять наш гражданин. Поэтому, Акылбек Усенбекович, детское питание я вам озвучила, бэйби-боксы озвучила. И, пожалуйста, вот этот театр кукол, 1 140 000 я вас очень прошу найти. Вот у них через 10 дней начинается новогоднее представление. Рахмат. Урматтуу Элвира Жыргалбековна, эми биз кудай сөөк эмеспиз да, бири-бирибизге тарангандай. Сиздердин жумушуңар ошо элдин үнүн бизге жеткизишиңиздер керек. Биз колубуздан келгенче сиздер бекитип берген бюджет менен сиздердин тапшырмаңыздарды аткарганга аракет кылышыбыз керек. Эртең менен вице-премьер менен министр Гүлтору барып келет, жанагы Курчак театрына. Эгерде чын эле ошо 1 миллион 146 миң сом дедиңиз, ошо менен эле маселе чечиле турган болсо чечебиз. Обычно сиз билесиз, 1 миллиондон баштайбыз, аягында
120, 140 миллион менен бүтөт да кайра. Анан же сиз дагы ыраазы болбой, мен да ыраазы болбой жүрөбүз да. Эртең барып келишет, биздин адистер менен баары менен чечкенге аракет кылат. Министр образования азыр бул жерде жаңы эле закон кабыл алдыңар. Ал закон боюнча чогуу дагы карап чыгыңыздар. ББ боксты түшүнгөн жокмун. Если надо, давайте будем решать вопросы и ББ бокса тоже. Кудайга шүгүр бар, жок эмес. Бирок бири-бирибизге таарынбай, бири-бирибизди колдоп кете берсек, думаю, баарыбызга тең буюрса жакшы эле болот. Жаман эмес да.